Жанат Саматович, мен сиздин бара турган кызмат ордуңузду душманыма да калып айта элем да. Сиз бара турган тармак эң коррупциялык аймак. Азыркы Сирияда авал кандай болсо, Минтрансда да ошондой. Азыр транспортлор министрлиги эмес, миналардын министрлиги онда. Айакка баргандын баары эле коррупцияга жарылат. Асыресе ал жактан үч эле нерсе алат экен да. Пара алат, повестка алат, анан түрмөгө путевка алат. Башка жыргаган эчтекени көргөн жок. Акыркы 10 жылдан бери транспорт министрлигинде коррупция тилекке каршы өчкөндүн ордуна өскөн менен кетип баратат да. 3 министрдин орун басары отурат. 5-6 министр суракта жүрөт. 2-3 качып да кетти. Департамент дорожного хозяйства дейт, анын башчысы дагы камалды эле, азыр Америкага качып кеткенин угуп атабыз. Жок дейт, түп орду менен дейт. Акчаларды жөн эле коюңуз, адамдар таппай атасыздар. Анан сиз барганда ал жакка жанагы Сирияда жүргөндө эле миналардын үстү менен жүрөсүз да коррупциянын. Абайлашыңыз керек да, же ал жакты сиз тазалайсыз, же алар сизди жазалайт да. Ошон үчүн мен ойлойм, эми сиздин эркиңиз деле жетет, мен сизди жакындан жакшы билем, убагында мамлекеттик кызматыңызды мамлекеттин келечегинен кымбат коюп кызматыңызды тапшырып кетип калгансыз, кыйыштырып, жыйыштырып коюп. Азыр деле ошондой эркте болсоңуз, анда сиз ал жакта коррупцияны басаңдатасыз. Же алар сизди алып кетет, же сиз аларды алып кетесиз да. Эми сиз бара турганда бир коррупция менен көрүшүңүз. Жогоруда айткан нерселердин баарына мен кошулам. Ал жак аябай азыр мындай орун басарларыңызды, башчылардын баардыгын кайра кызмат ордундарын карап чыгып, жанагы тендерлердин баардыгын бир сыйра карап чыкпасаңыз, абалы өтө оор. Мен сизге ийгилик каалайм ишиңизге. Рахмат. Рахмат, Рыскелди Чыныбекович. Мен жоопкерчиликти түшүнүп атам. Сиздин айткан сөзүңүздү дагы эске алам.